Ойбой, пай, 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 сонун чыгыптыр да. Кайсы усталар жасады экен муну? Ким жасады экен? А сиз жасадыңыз? Ассалому алейкум, туугандар. Ушундай римский колонна, перила, ушундай кызматтар кимге керек болсо, азыр биз ошол жерге келдик. Мына соп сонун болуп, чекчейип куюлуп турат. Аны ким кылып атат десеңер, ушундай Талантбек деген устабыз мына кылып атат. Бизде Талантбек уста, өзүңүз жөнүндө, бул кызматтар жөнүндө маалымат берип койсоңуз. Ассалому алейкум. Биз мына Бишкек боюнча ушундай кызматтарды кылабыз: колонна, перила куябыз. Булардын баарыңыздар суммасына кызыксаңыздар, бул погонометрине эсептелинет. Мисалыга, үч, төрт, бешөө, ушу бир погонометр болуп эсептелинет. Мунун кызмат акысы 3000 болот. 3000дин ичине, кызмат акысынын ичине бизден опалубка, инструмент, ошо мешалка, ошолор ичине кирет. Сиздерден болсо материал. Куюп бериш кызматы дагы ошонун ичинде, э? Ооба.